Бул жуманын башында эле Жалал-Абадта издөөдө жүргөн террордук топтун мүчөлөрү кармалды. Алар убактылуу кармоо жайына киргизилгендиги маалым болду. Маалыматка караганда 25 жаштагы шектүү террордук уюмдун лагеринен атайын террордук даярдыктан өткөн жана Кыргызстанга ушундай аракеттерди ишке ашыруу үчүн жөнөтүлгөн. Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын аймагынан бир жарым ай мурун каза тапкан адамдын денеси табылды. Аны бул убакка чейин эч ким байкаган эмес. Учурда маркумдун өздүгү аныкталды, баштапкы кароо учурунда адамга күч колдонулбагандыгы аныкталды. Окуя кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү рейстерине катталып, экспертиза дайындалды. Бул арада Ош шаарында жылуулук болжолдуу түрдө 10 ноябрдан тарта бериле баштайт. 28 октябрда шаардык ооруканага жылуулук берилди. Бишкек шаарында виза берүүнү убадалап 96 000 долларын алып качып кеткен эки аял кармалды. Алар жалпысынан 11 адамды алдагандыгы аныкталды. Шектүүлөрдү аныктоодо милициянын ишмердүүлүгү ыкчам жүрдү. Жуманын аяк ченинде кыргыз милициясынын 95 жылдыгы белгиленди. Бишкек шаарында өткөн салтанатка өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков катышты. Мамлекет башчысы иш үстүндө 170 милиция кызматкери каза тапкандыгын айтып, күч түзүмдөрүнө бир катар тапшырмаларды да берип өттү. Кыргыз милициясынын 95 жылдыгына карата Ош шаарында да майрамдык салтанат орун алды. Сиздер жума ичинде кабарлардын жана окуялардын топтомун тааныштырган апта маалыматтык программасын көрүп жатасыздар. Студияда мен Адыл Акжулумун. Кыргыз милициясы бүгүн да элге ак ниеттүүлүк жана берилгендик менен кызматын өтөп жатат. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков 1 ноябрда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өтүп жаткан кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 95 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада билдирди. Анын айтуусунда коомдук тынчтыкты, өмүрдүн сактыгы, мүлктүн корголушу үчүн жарандар милиция кызматкерине ишеним артат. Президент кошумчалагандай, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жетекчилиги жана жалпы курамы жакшы иштерди жасады. Жол кырсыктарынын кесепетинен болгон өлүмдөрдүн саны жогорку бойдон калган. Биз бул жалпы абалды улуттуу өзгөртүүгө жетиштик. Коопсуз шаар долбоорунун ишке киргизүү менен видео байкоо системалары орнотулган жерлерде жол кырсыктарынын саны дээрлик 50% азайды деп кошумчалады Сооронбай Жээнбеков. Жарандарыбыздын мамлекетке, бийликке болгон ишеними катардагы милиционерден башталат. Коомдун тынчтыгы, өмүрүнүн сактыгы, мүлкүнүн корголушу үчүн жарандар милиция кызматкерлерине ишеним артат. Бул абдан олуттуу, жоопкерчиликтүү жана ардактуу иш. Милициянын катарында жогорку кесиптик жана моралдык сапаттарга ээ болгон гана адамдар кызмат кылышы керек. Реформанын ийгилиги милициянын ишин эң объективдүү баалаган фактор бул элдин ишеними. Бүгүн бизде конокто Ош облустук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын башчысынын орун басары Исманов Алмазбек Тешебаевич болмокчу. Агай, саламатсызбы? Кош келипсиз студиябызга. Сизди жана кесиптештериңизди милиция күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ошол Кыргыз Республикасынын ички иштер органдары калыптануунун жана өнүгүүнүн узак жолун, кыйын жолун басып өттү. Мындан ары да ийгиликтер коштоп жүрө берсин сиздерди. Мына айтып берсеңиз, алгачкы эле суроо бере кетейин сизге. Күн сайын жарандарды коргоп, алардын тынч жашоого укуктарын камсыздоодо аркылуу сиздер коомдо сый урматка, барктоого татып келесиздер. Ошол эле учурда сиздерге ошол сын пикирин айткан адамдар дагы жок эмес да бүгүнкү күндө. Учурда кылмыштуулуктун бетин ачууда, жалпы эле Ош облусунун аймагында кандай иштер аткарылууда, ошол туурасында маалымат бере кетсеңиз. Саламатсыздарбы? Сиздин сурооңузга мен төмөндөгүчө жооп берет элем. Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын катарында ушу түзүмүнө Ош областтык ички иштер башкармалыгы дагы кирет. Бүгүнкү күндө Ош областтык ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы кылмыштуулук менен күрөшүүдө, кылмыштуулукту болтурбоодо, кылмыштуулукту алдын алууга багытталган тийиштүү иш чараларды жүргүзүп келүүдө. Белгилеп кетчү нерсе, Ош областтык ички иштер башкармалыгынын жетекчилигинин демилгеси менен бизде райондордо ар ай сайын кылмыштарды алдын алуу профилактикалык күнү өтүүдө. Бул иш чара ошол жердеги жергиликтүү мамлекеттик администрациянын кызматкерлери, тийиштүү социалдык тармактын кызматкерлери, ошол менен биргеликте ички иштер органдарынын кызматкерлери менен биргеликте өткөрүлөт.
Бул иш-чара өзүнө эмнелерди камтыйт? Ошол жер-жерлерде айылдарда элдер менен жолугушуп, ошол жерде элдердин көйгөйү эмнеден пайда болуп атат, ал маселелерди кандай чечсе болот, кимдин жардамы менен чечсе болот, жана ошолорду чечүү мөөнөттөрү, жана ошолорду чечүүгө жооптуу кызматкерлерди бекитүү менен ошондой иш-чаралар жүрүп атат. Мына милиция кызматкерлери ар дайым элибиздин тынчтыгы үчүн өлкөбүздө тартипти бузгандар менен күрөшүп, мамлекетибизге зарыл болгон туруктуулукту камсыздап келе жатат да бүгүнкү күндөчү. Быйыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылына карата ошол кыргыз милициясында жаңылануу, жаңы реформалар жүргүзүлүп атат, жаңылыктар деп айтылып жатат да. Мына ошону өзүңүз айта кетсеңиз, сиздерде кандай жаңылануу, ушул аймактарды өнүктүрүү жылына карата сиздерде кандай жаңылануу иштери жүрүп жатат? Жаңылыктарды өзүңүз айта кетсеңиз, соңку жаңылыктар быйылкы. Быйылкы ушул республикабызда санариптештирүү, аймактарды өнүктүрүү жылына багытталган иш-чаралардын алкагында 2019-жылы соттук укуктук реформанын негизинде кабыл алынган жаңы кодекстер жана мыйзамдар 2019-жылдын 1-январынан баштап колдонууга киргизилген. Кылмыштын бетин ачууда кайсыл деңгээлде, кайсыл Бул эми жарандар үчүн жакшы мүмкүнчүлүк, жакшы ыңгайлуу шарт түзүлгөндүгүнөн бир кабар берет да. Ооба. Андан сырткары кызматкерлер үчүн дагы бир жакшы жагдай түзүлүптүр э. Кызматкерлердин ошол жумушун жеңилдетүүгө багытталган иш-чара ошол эле учурда жарандарга мындай ыңгайлуу шарттарды түзүп бергендин бир белгиси жана ошол иш-чара болуп эсептелинет. Жакшы. Мына президент Сооронбай Жээнбеков ошол кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнө 95 жылдыгын куттуктап жатып, өзү сөз сүйлөп айтты да. Айрым учурларда ишкерлер милиция кызматкерлеринен жардам таба албай, аларга ишенимдин жоктугунан өлкө жетекчилигине кайрылууга аргасыз болуп жатышат деп маалымат берди да. Ушул жерден айта кетсеңиз, сиздин оюңузча кыргыз милициясы бүгүнкү күндө кандай ишенимди эл арасында жарата алды? Кыргыз милициясы анын ичинде ош облустук ички иштер башкармасынын өздүк курамы ошо бул президент дагы баса белгилеп өзү айта кетпедиби, мына милицияларга элдер ишенбегендиктен жогорку бийлик өкүлдөрүнө бизге чейин кайрылууга аргасыз болуп атат деп атат да, ушуга эмне түрткү болуп атат деген ойду айткым келдим да суроону бергенде. Кылмыштуулук менен күрөшүүдө жана жарандардын арыздаттанууларын чечүүдө ички иштер органдарынын кызматкерлери ошол эле учурда Ош областтык ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы мыйзамдарды жетекчиликке алып өз ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Ошол эле учурда жарандардын кайсыл дареке арызданууга укугу болгондуктан мамлекеттин биринчи жетекчилерине дагы алардын ошол арыздануу укугу бар, ошондуктан алар арызданышат. Демек бул ошо жарандардын баягында өз укуктарын билип, кат сабатты жакшы таанып, бул сабаттуулугунан бир кабар бергендиктен жогорку бийлик өкүлдөрүнө да кайрылууга аргасыз болобу, же сиздердин бир натыйжалуу иш жүргүзбөй атканыңыздардын негизинде болуп атабы, кандай болот? Сиз кадимки эле көрүнүшпү ошо кайрылыш? Сиз белгилеп кеткенде бул жарандардын ошол укуктук жактан жакшы такшалгандыгы ошол нерсеге жогорку бийлик органдарынын жетекчилерине кайрылганга дагы мүмкүнчүлүк берип жатат. Бирок ошол эле учурда жок дегенге болбойт. Ар ким өз кызматтык милдеттерин арабызда так аткарып алган кызматкерлер болсо, ошолордун айрым бирөөлөрдүн аракеттерине дагы кайрылууга укуктуу же болбосо ошо кайрылууга мажбур болуп калган учурлар дагы өз ордун табып келет. Президент өз сөзүндө ошол ишкерлер Крым чөйрөнүн өкүлдөрү менен да терең кызматташып, алар менен иш бүтүрүүгө көнүп, мунун аягы өлүм менен же болбосо дагы бир тоскоолдуктар менен коштолгон учурлар көп катталып, бул маселе президентке, өкмөткө жетип, атайын жоболор иштелип чыгып, тапшырмалар берилип жатат да. Эмне себептен ишкерлер күч түзүмдөрүнө ишенбестен ошол криминалдык чөйрөнүн өкүлдөрү менен сүйлөшүп, алардан
ошо алар менен иш бүтүрүү, же болбосо алардын бир калкалоосуна өтүшкөн дейбизби? Бул боюнча милиция кандай иш аракеттерди жасоодо? Ишкерлер эмне себептен силерге ишеним артпай, иш маселесин ошол Крым чөйрөнүн өкүлдөрү менен чечип калдыбы? Бул ишкерлердин милиция кызматкерлерине кайрылбай, милиция кызматкерлери ишеничтен кеткендигине байланыштуу деген сөздөн алысмын. Себеби бул ишкерлердин өзүнүн жеке ою, ал Крым чөйрөгө кайрылабы жардам сурап өзүнүн жеке ошол ишкердигине байланышкан жагдайларды же чечүү максатында же милиция кызматкерлерине кайрылабы, бул жеке ишкерлердин өзүнүн ою. Бирок ошол эле учурда ишкерлердин Крым чөйрөнүн өкүлдөрүнө кайрылган жагдайлар биз тараптан аныкталып калса, же болбосо бизге ошондой ыкчам маалыматтар келип түшө турган болсо, биз ошол ишкерлер менен маектешип, чакырып, анын чече турган арыздарын же болбосо пайда болгон маселелерин мыйзам чегинде чечип, күч органдарына кайрылып, мыйзам чегинде чечкенге аларды ынандырып кетебиз. Кайра эле ошол учурда ишкерлерге түшүндүрөбүз. Демек бүгүнкү күндө ишкерлердин укугу, коопсуздугу жакшы деңгээлде каралып жатат, э? Кийинки суроону бере кетсем ушул жерден. Президент милициядагы коррупцияны жоюу зарыл экендигин айтып, кадрлардын сапатын кескин жакшыртуу ишин талап кылаарын билдирди. Бүгүнкү күндө кыргыз милициясында жемкорлук менен күрөшүүдө кандай иш аракеттер аткарылууда деги эле сиздерден ушул Ош облусу ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматында коррупция жок дегенге негиз барбы бүгүнкү күндө? Мен ачык айта алам, Ош облустук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын өздүк курам арасында райондук ички иштер бөлүмдөрүнүн тергөөчүлөрүнүн арасында коррупцияга жол берилбейт, андай фактылар орун алган жок. Быйылкы жылдын эсебинен аларды болтурбоо максатында тийиштүү иш аракеттер үзгүлтүксүз жүргүзүлүп келет жетекчилик тараптан. Абдан жакшы экен. Мына милициянын астындагы негизги тапшырма элдин жашоосун, тынчтыгын жана өмүрүн сактыгын камсыз кылуу, коомдо бекем тартипти орнотууда. Мына ушундай жоопкерчиликтүү, түйшүктүү жумушуңуздарга ийгилик каалайм. Атайын убактыңызды бөлүп, биздин студияга келип маалымат бергениңиз үчүн терең ыраазычылыкты билдирем. Саламатта калыңыз. Саламатта болуңуздар. Рахмат. Бүгүн бизде конокто Ош облустук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын орун басары Исманов Алмазбек Тешебаевич болду. Программабыз улантылат. Бир кылым катете жылдардын аралыгында тартип сакчылары башынан оор кыйынчылыктарды өткөрдү. Коомдук саясий абалды чыңдоого салымын кошуп, милдетин так аткарып келишүүдө. Ош шаарынын борбордук аянтында 800'ден ашуун кызматкер жана 50'ге жакын атайын аскердик автоунанын катышуусунда парад өттү. Бул туурасында кабарчыбыз Абдымалик Базарбаев таанышып кайткан. Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 95 жылдык 1924 жылы 1 ноябрда кыргыз жергесинде алгачкы жолу облустук милиция түзүмү ишке кирген. Ошол күндөн тартип сакчылары татыктуу кызмат өтөп келүүдө. Мезгилдин кыйынчылыктарына карабай, коомдук абалды турукташтырып, мамлекеттин бекемдигин сактап келе жатат. Бүгүн 95 жылдык мааракеге карата өлкөнүн бардык аймактарында салтанаттуу жүрүштөр жана куттуктоо иш-чаралары өткөрүлдү. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, былтыр эле Ош облустук ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы республика боюнча кылмыштуулук менен күрөш багытында коопсуздук, камсыздоодо деги эле бардык көрсөткүчтөн биринчи орунга чыкканбыз. Азыр Ош облустук ички иштер башкармалыгынын өздүк курамындагы ушул багытта талыкпай иштеп барат. Эл үчүн кызмат кыла беришиңиздерге мен тилектешмин. Баарыңыздар ушул майрам майрамга кошулуп улансын, шаарыбызда тынчылык болуп, шаарыбыз өнөрсүн. Чоң рахмат. Биздин алгач Ош шаарынын борбордук аянтында Ош облустук милиция бөлүмүнүн күч түзүмдөрү Шумкар атайын багыттагы полктун жоокерлери, ички аскерлердин аскер кызматкерлери жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын бир катар автоунаалары сапка тизилишти. Ошондой эле облустук күч түзүмдөрүнүн бардык бөлүктөрү тартылып, аскердик автоунаалар менен жүрүштөн өтүштү. Майрамдык жүрүшкө 800'ден ашуун кызматкер жана 50'ге жакын атайын аскердик автоуна тартылды. Иш алып барышат.
Ушул эле аянтта Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн салтанаттуу жүрүшү уланды. Ага Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев катышып тартип сакчылардын майрамы менен куттуктады. Ошондой эле өз ишин так аткарган кызматкерлерге диплом жана акчалай сыйлыктарды тапшырды. Дүйнө жүзүндө канча деген калкы бар, 30 миллион, 35 миллион калкы бар элдердин мына мамлекети жогун көрүп жүрөбүз. Биз ошол мамлекет эми башка чет өлкөлөргө барганда ошондой элдердин сөзүн угуп атабыз. Силер аз калк болсоңор да бактылуу элсиңер, өзүңөрдүн маданиятыңар барды. Мамлекетиңер бар, маданиятыңар бар элсиңерди. Акыркы жылдары кыргыз милициясына өзгөчө көңүл бурулуп, мамлекет тарабынан укук коргоо кызматкерлерине жеңилдиктер каралган. Мындан тышкары өлкөнүн бардык региондорунда ипотекалык үйлөр курулуп жатат. Ошондой эле өлкөнү санаптештирүү жылында күч түзүмдөрүнүн материалдык техникалык базасы жакшыртылууда. Азыркы учурда айтып өтсөм, кыргыздын эгемендүүнүн жылдыгына карата биздин өздүк курам өтө жаңы мыйзамдар менен жаңы кодекстер менен ишти алып барып атат. Иштерибизде чынында оор иш кыйынчылыктар да болуп атат, бирок аны жеңе билебиз. Кыргызстанда милиция кызматкерлери коомдук коопсуздукту сактап, аны менен катар коррупция жана мыйзамсыз көрүнүштөр менен иш алып барат. Акыркы жылдары ички иштер бөлүмдөрүндө реформалар жүрүп келет. Икрамжан Илмиянов 7 жылга эркинен ажыратылды. Мындай чечимди Бишкек шаардык Свердлов райондук соту кабыл алды. Аны менен бирге ага 160 000 сом айып салынып, мүлкү мамлекеттин эсебине алуу чечими чыкты. Аны камакта болгону 1 күнү 2 күн деп. Анын камакта болгон 1 күнү 2 күн деп эсептелди. Эскерте кетсек, Илмияновго жүк ташуучу унааларга коюлган камакты алып салуу үчүн бир фирмадан 150 000 доллар алган деген айып тагылып жаткан. Ошондой эле бул иш боюнча салык кызматынын кызматкерлерине да айып тагылган. Тергөөнүн жыйынтыгында Илмияновго ири өлчөмдө жасалган алдамчылык боюнча айып тагылган. Бишкекте 11 адамды алдап кеткен 2 аял кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгы 46 жана 59 жаштагы 2 аял өткөн жылдан бери адамдарды алдап жүргөндүгү боюнча 23 октябрда 11 жаранды милицияга арыз түшкөн. Шектүүлөр Норвегия жана АКШ мамлекеттерине виза жасап беребиз деп убада беришип, ал үчүн бир канча миң АКШ долларын алышкан. Убаданы аткарбастан изин жашырып качып кетишкен. Муну менен алар жарандардан жалпысынан 96 миң доллар акчаны алышкан. Бул факт кылмыштардын бирдиктүү рейстерине катталып, алдамчылык беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Мамлекет билим берүү системасын өнүктүрүүгө жана педагогдордун эмгек шартын жакшыртууга болгон күч аракетин жумшап жатат. Октябрдан тарта мугалимдердин жана билим берүү тармагында 120 000 кызматкердин маянасы 30% жогорулаган. Бул үчүн өлкө 1 миллиард 742,5 миллион сом сарптаган. Бул каражаттардын бардыгы балдардын сапаттуу билим алуусу үчүн арналат. Кененирээк Абдумалик Базарбаев токтолот. Ушул жылдын октябрь айынан тарта өлкөбүздүн билим берүү тармагындагы бардык мектептерде эмгектенген мугалимдердин майнасы категорияга карап 30% жогорулады. Мындай өсүш акыркы 10 жылдан бери болгон эмес. Билим берүү системасында реформалар жүргүзүлүп, 3 жылдын аралыгында бул тармакка 30 миллиард сом бөлүнгөн. Ош шаарынын номер 4-чү Киров атындагы мектеп гимназиясында жалпысынан 107 мугалим эмгектенет. Бүгүн мектептин жамааты толук майнасын колго алып кубанып турат. Кошумча акчанын эң төмөнкү суммасы 5 000 сомду түздү. Мына азыркы учурда президентибиздин жүргүзгөн саясатына толук кошулабыз. Себеби мурунка буга чейин деле мамлекет көп нерселер жасап келди, бирок буга мынчалык өзгөрүү болгон эмес. Демек качан гана окуу, мектеп, билим системасы коюлганда мамлекет өнүгөт экен деген аң сезим бардыгына жетип атат. Уже даже бийлик дагы ушуга чоң кол ачып жардамын көрсөтүп түп тамырынан бери ушу Кыргызстандын инсандары бардыгы билимдүү болгондо гана жетишкендик болот экен деген нерсеге ынанып, анан акыркы күндөрдө өтө чоң көңүл бөлө баштады. Бүгүн биздин эле турган темабыз бир өмчөй аныктоо. Аида Кармышакова 16 жылдан бери окуучуларга сабак берет. Убакыт өткөн сайын жашоо минимуму өсүп, алган майнасы жетпей калган учурлар көп эле болгон. Октябрь айында Аида Кармышакова 22 500 сом алды. Анын эмгек тажрыйбасы окуткан саатына карап чегерилген. Буга чейин Аидайым 16 200 сом айлык алып турган. Майана көтөрүлсө талап жогорулап, окуучулардын билим сапаты жогорку деңгээлге чыгат, дейт мугалим.
президентибиз тарабынан мугалимдерге аябай жакшы көңүл бөлүнүп, ушул жакшы бир жаңылыкты угуп, баарыбыз сүйүнүп, дагы балдар менен жакшы иштесек, ушул биздин келечегибиз болгон балдарга жакшы билим, тарбия берсек деген бул мугалимдин эң бир милдети и бул тилеги мугалимдин. Биз балдарды көргөндө дайыма эмне келгенде эле сабакка келгенде ушу балдарды көргөндө бардык нерсебизди унутуп калабыз. Ушуларга ушу билим берсек, тарбия берсек жетиштүү. Бектурган Мыйзамидин уулу кесиптештеринин эң жашы. Ал 3 жылдан бери информатика предметинен сабак берет. Өлкөбүздө майынанын аздыгынан көптөгөн жаштар чет өлкөгө кетип калат. Мугалимдердин мындан ары да айлык акысы жогорласа, билимдүү жаштар айыл жериндеги мектептерге тартылат, дейт жаш педагог. Негизи бүгүнкү күндө жалпы коом үчүн деле, жалпы мугалимдер үчүн деле эң чоң жаңылык болду. Себеби мугалимдердин айлыгы 30% көбөйүп, бардык мугалимдер сүйүнүп жаткан учурда. Бул менен эмнени айткым келет? Бул өкмөттүн мугалимдерге болгон колдоосу же болбосо аны стимулдаштырууда. Айтар элем, бул өкмөттүн бул чек эмес, албетте кийин да көтөрүлөт деген үмүттөмүн. Себеби мен жалпы ошо жаш мугалимдердин атынан, өзүмдүн атыман өкмөткө терең ыраазычылык билдирем. Өлкөдө билим берүү тармагында 2021 жылдан 2030 жылдарга чейин өнүктүрүү стратегиясынын долбоору иштелип чыкты. Ошондой эле өлкөнүн санаптештирүү жылында бир катар билим берүү мекемелери курулуп, быйылкы жылы республика боюнча 111 мектептин курулушу башталган. Ушул айда биз мурунку айга караганда айлыктарды аябай жакшы алдык. Мурунку айлыктарыбызга караганда минимум 5000 көбөйдү. Бул мугалимдер үчүн бул акча дагы абдан чоң роль ойнойт. Себеби дегенде мугалимдер биз башка жактан биздин киришибиз жок. Биз тек гана бир айлыкты караган адамдарбыз, бюджетти караган. Мугалимдердин кыйын эми мугалимдик кесип кыйын экендигин, мугалимдик кесиптин артында ошо канчалаган балдарды тарбиялоо турат. Бул келип кетиш эле эмес, ошол мугалимдик кесиптин кыйын экендигин, оор экендигин билип көтөргөн биздин жалпы жетекчилерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Кыргызстандагы педагогтор айлык майынасын 5-ноябрга чейин толук ала алышат. Мугалимдердин майынасын көтөрүүдө мамлекет ушуну менен токтоп калбайт. Балдардын жана өлкөнүн келечеги үчүн педагогторго татыктуу шарт түзүп берүүгө аракет жасайт. Аны менен катар билим берүүдө талаптар дагы да жогорулайт. Жарандын саламаттыгын сактоо, ага билим берүү жана тарбиялоо мамлекеттик саясаттын башкы артыкчылыгы. Өмүр бизден өтүп кетсе, эл эмгектен эскерсин. Ош шаарында көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук саясий ишмер Турдак Унусубалиевдин 100 жылдыгына арналган илимий практикалык конференция өткөрүлдү. Ага өкмөттүн Ош, Жалал-Абад, Баткен областарынын өкүлдөрү, Ош шаардык мэриясынан жана ошондой эле коомдук саясий ишмерлер катышты. Белгилей кетсек, Турдак Унусубалиев 24 жыл бою Кыргызстандын коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп иштеген. Бул мезгилде Кыргызстанда ири курулуштар жүрүп, ирригация, энергетика жана башка тармактар жанданган. Кыргызстан көз карандысыз өлкө болуп төптөлүшүнө өз салымын кошкон. Иш чаранын катышуучулары алгач коомдук жана саясий ишмер Турдакын Усубалиевдин басып өткөн жолу, мамлекеттик жооптуу кызматтардагы ишмердүүлүгүн чагылдырган көргөзмөдөгү сүрөттөрдү көрүп чыгышты. Андан соң жыйындын расмий бөлүгү башталып, Турдакын Усубалиевдин өмүр жолунда калкка жасаган кызматын чагылдырган тасма коюлду. Ошондой эле Турдакын Усубалиевдин жаркын элесине арналып, анын саясий ишмердүүлүгүн даңазалаган сахналык көрүнүш аткарылды. Курулгандарында армиясынын курулуштарын элдетүү ыңгайлуу болорун тастыктап, Турдакын Усубалиевке Кыргызстандын көз карандысыз өлкө болуп түптөлүүсүнө салым кошуу анын негизги максаты болгон. Бул үчүн ал СССРдин башкы жетекчилиги менен дипломатиялык байланыштарды өнүктүрүүгө аракет кылган. Натыйжада 1961 жылы Кыргызстан коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп дайындалган. Эмгек жолун мугалимдиктен баштаган Турдакын Усубалиевич билги жөндөмдүүлүгүн арты менен эң жогорку чоң жоопкерчиликтүү кызматын да арколого жетишип, дээрлик чейрек кылым советтик Кыргызстанды башкарып турган.
Ал Советтер Союзунда эң узак бийликте турган жетекчи катары тарыхта калды. Турдакун Усубалиев өлкөнү жетектеп турган мезгилде Кыргызстан агрардык өлкөдөн индустриялык өлкөгө айланган, өлкө ичинде билим берүү жана медицина тармагына көңүл бурулган. Ошондой эле Кыргызстанда алгачкы жолу ирригация, суга тармактары калыптандырылган. Апас Жумагуловдун айтымында Турдакун Усубалиев энергетика тармагын өнүктүрүүгө бар дараметин жумшаган. Бул иши дайыма биринчи ирет энергетика деген сөзү айтчулар. Себеби энергетикасыз окуу жайларды иштей албай калат. Энергетикасыз бала бакчаларды иштебей калат. Иштесе дагы жаман условияда иштеп калат. Илгерки баягы караңгышылыкка жетип калабыз. Эгерде эки энергетика болбосо промышленность, чоң-чоң промышленность курулбай калат. Алар курулуш үчүн энергетика керек. Электр энергия болбоюнча жылыш болбой калат да чын айтыш керек. Билим ушунун баары энергетика. Абдибай Тажибаевдин айтымында Турдакун Усубалиев талапты катуу койгон жетекчи катары элдин эсинде калды. Ал тапшырылган ар бир ишти өзү көзөмөлгө алып жыйынтык чыгарчу. Ошондой эле кадр даярдоого дыккат көңүл бурган. Мындан улам жогорку кызматка дагы татыктуулар гана дайындалган. Кадрды тандап, тандаш боюнча бул киши шашыч эмес. Кадрды өтө кылдаттык менен деп сөзүмдү баштадым. Анын басып өткөн жолу, кылган иштери, канча кандай жумуштарды аткарды. Аткарган жумуштарында катачылыктар эми турмушта болот эми? Катачылыктар болдубу, болбодубу? Болгон болсо кандай катачылыктарга жол берген? Деп анан абдан жакшы кадрды изучать этип болгондон кийин анан жогорку жооптуу кызматка которуш боюнча анан өзүнүн чечимин кабыл алчуда. Турдакун Усубалиев мамлекеттүүлүктү түптөө үчүн 24 жыл бою эмгектенген, узак мөөнөттө өлкө башкарган саясий ишмер катары элдин эсинде калды. Абдан жоопкерчиликтүү. Азыр сиздер жума ичинде маанилүү деп табылган жаңылыктар топтому менен таанышып алыңыздар. 28 октябрь. Издөөдө жүргөн террордук топтун мүчөлөрү кармалды. Алар убактылуу кармоо жайына киргизилгендиги маалым болду. Ош облустар аралык бириккен клиникалык ооруканасынын аймагынан 1,5 экай мурун каза тапкан адамдын денеси табылды. Анын өздүгү такталды. Ош шаарына жылуулук болжолдуу түрдө 10 ноябрдан тарта бериле баштайт. 28 октябрда шаардык ооруканага жылуулук берилди. 28 октябрда Ош Куэйт каттамы ачылды. Бул каттам Куэйт аркылуу Европа өлкөлөрүнө чыгууга мүмкүнчүлүк түздү. Бул күнү Ошто коомдук жана саясий ишмер Батыр Алы Сыдыковдун 80 жылдыгы белгиленди. Кыргыз Өзбек университетинде эскерүү чарасы өтүп, ага замандаштары, коомдук ишмерлер катышты. 29 октябрь. Бишкек шаарында виза ачып берүүнү убадалап 94 000 доллар алып качып кеткен эки аял кармалды. Алар жалпысынан 11 адамды алдаган. Билим берүү тармагын санариптештирүү процесси улантылат. 29 октябрда өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков билим берүү министри Каныбек Исаковду кабыл алды. Мамлекеттик коомдук саясий ишмер Турдакун Усубалиевдин 100 жылдыгына арналган конференция Ош шаарында өттү. Ага Жогорку Кеңештин төрагасы жана коомдук ишмерлер катышты. Өзгөндөгү мавзолейдин чатырын жаңылоого Америка элчиси жардам берди. Бул күнү Американын Кыргызстандагы элчиси тарыхый жай менен таанышып чыкты. 30 октябрь. Икрамжан Илмиянов 7 жылга эркинен ажыратылды. Ошондой эле 160 000 сом айыппул салынды. Сот 30 октябрда ушундай чечим чыгарды. Бул күнү Жогорку Кеңеште экономика тармактарын жана калкты 2019 жылдан 2020 жылдардын күз кыш мезгилине даярдоо боюнча өкмөттүн иши жөнүндө маалыматты укту. Ош шаарында жаңы инновациялык технология менен билим берген КУПУФ академиясынын жаңы кампусу ачылды. Академия 3 жылдан бери жаңы ыкма менен көп тилдүүлүккө басым жасап билим берип келе жатат. 31 октябрь. Эң башкысы жарандардын милицияга карата ишенимин кайтаруу. Бул туурасында өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков 31 октябрда Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын жаңы санариптешкен командалык борборуна барган учурда билдирди. Каракол шаарында судья менен ички иштер башкармалыгынын башчысынын орун басары пара алып жатканда кармалды. Алар козголгон ишти оң жагына чечип берүү үчүн 100 000 сом талап кылышкан.
Мугалимдер октябрь айының майынасын ала баштады. Кыргызстандағы педагогтордун айлык майынасы 30%га көтөрүлдү. Алар 5-чи ноябрга чейин айлыктарын толук алышат. 1 ноябрь. Кыргыз милициясынын 95 жылдыгы белгиленди. Бишкек шаарында өткөн салтанатка өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков катышты. Иш үстүндө 170 милиция кызматкери каза тапкан. Самат Курманкуловго эрдик медалы каралды. Койташтагы окуяда башынан жараат алган Курманкулов учурда Москва шаарында дарыланууда. Кыргыз милициясынын 95 жылдыгына карата Ош шаарында милиция кызматкерлери майрамдык параттан өттү. Жараткан жерге бизге тынчтык, элибизге бакубат жашоо насип этсин. Сиздер узап бараткан жубанын негизине жана окуяларына себеп салган апта маалыматтык программасы менен тааныштыңыздар. Сиздер берүүнүн соңунда аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Саламатта калыңыздар.